Туугандар, салам алейкум. Мен азыр моуну крепить этип иштеп атам да, могу жердечи. Муну момундайдан тартам да. Анын баары эч нерсе эмес. Өзү 25ке чыкканда мындай шамалдан шамалдарды сезип каласың деген чын окшойт. Маяктан келип аткан сквознякты сезип койдум да. Могу эшикти жаап иштеш керек болуп калды. Силерде да ошондой болобу, туугандар? Мындай кадап келатам. Коридордо кылабыз азыр. Точнее, кыламын. Биякты бүткөн дейм. Могу жанагы «Один домада» бар го. «Один домада» монтип эшик жабылып, тартылып туруп, мындан анан түң деп атат го. Мынтипчи мурдуна чапталып калат го, кептелип монтип.